Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, ишкерлер! Талас шаарынан Чыңгыз Айтматов көчөнүн боюнан даяр бизнес склад сатыкка коюлуп атат. Склад издеп жүргөндөр, жолдун боюнан участок издеп жүргөндөр же болбосо деги эле бизнес кылам деп ойлонуп жүргөндөр да, көрсөңүздөр болот, бул жерде даяр бизнес менен сатыкка коюлуп атат. Мынакей, бул ушул Мирай строй материалдын эле тушунда, чоң жолдун боюнда 600 квадрат ушул склад сатылып атат. Бул жерде, өзүңүздөр билесиздер, дөңгөлөк сатылып келген даяр бизнес. Участоктун аянты 7,5 сотых, складтын узун туурасы 20га 30. Бул жакта дагы бир курулуш жүрүп атат, бул участокко тиешеси жок. Мынакей, туугандар, бул канча жылдан бери иштеп келген дөңгөлөк бизнеси. Эгер буну алып, ушул эле бизнести улантып кете турган болсоңуздар, даяр кирешеси менен десек дагы болот. Бул жакта баардык видео камералардын баары туташтырылган. Дөңгөлөк сатканга дагы чын эле жолдун боюнда, склады дагы кенен, жакшы. Ошондой эле канча жылдан бери чогулган клиенттери дагы бар. Эгер ушул эле бизнести улантам десеңиздер, Бишкектен каерден оптом алат, кандай кылып сатыш керек, баардык ушул жолго түшүп калган даяр бизнести сиздерге өткөрүп берем деп жатат. Ким эгер кызыккан болсо, экрандан номерге чаласыздар. Баасын айтпай атат, өзүңүздөр телефон менен чалып келишесиздер. Же болбосо бул дөңгөлөк бизнесин кылбайм дей турган болсоңуздар дагы, сүйлөшсөңүздөр болот. Бул жерге кандай фасоль склад кылыппы, кандай бизнес кылсаңыздар дагы, жолдун боюнда ыңгайлуу. Кандай бизнес кылсам деп ойлонуп жүргөн досторуңуздарга же болбосо жолдун боюнан ушундай ангар салат элем деп жүргөн досторуңуздарга бул видеону жөнөтүп коюңуздар, видеого лайк басып коюңуздар.